Эврислан Тал сардактуу телекөрүүчүлөр, негизи эле акыркы жылдары Кыргызстан үчүн көптөгөн спорт жаатында болобу, же болбосо башка бир айтор баарын айтып атап кереги жок, бүт тармакта ийгиликтерди жаратып келе жатабыз. Анан дүйнөлүк деңгээлде Түркияда өтүп туруучу мына ушул режиссерлорго багытталган фестиваль уюштурулуп келет. Быйылкы жылдын эсеби менен мактансак болот, биринчи, экинчи, үчүнчү орунду биздин мекендештерибиз, кыргызстандыктар ээлеп алышыптыр. Алардын арасында биринчи орунду Тайгак жол даректүү тасманы сунуштап, мына ошол тасма менен биринчи орунду ээлеп алган Гүлнара Айтмаматова студиябызда мына ошол айым менен маек курган турабыз. Кутман таңыңыз менен. Кутман таң. Бул даректүү тасма тууралуу сурагым келип турат. Сценарий боюнча айтып өтпөйсүзбү? Кимге таандык? Эмне болуп бул идея келди? Негизи даректүү тасма ата айтып тургандай эле баягы даректүү окуянын негизинде тартылган тасма, анан болгон чыныгы окуя. Чыныгы окуядан алынат. Анан бул окуяны буга чейин ошол агайым, кыргыз эл артисти Молдосо Айтманбет Акынов агайым көрүп келиптир өз көзүм менен. Анан мага ушундай каарман бар, кааласаң ошол жак менен таанышып көр, иштеп көр деп мага сунуштады. Анан дароо мага каарман жакты, анан таанышып аларды изилдеп бир 4-5 айдай изилдеп жүрдүк. Анан көңүлүмө толгондон кийин тасманы тартып баштадым. Интернет айдынан азыр бул кино тасманы көрө алса болобу? Жок, көрө алышпайт. Себеби азыр андан тышкарыдагы башка бир нече эл аралык фестивалдарга катышып атат. Ошолордун жыйынтыгы чыкканда балким бир жылдан кийин жарыяланышы мүмкүн. Бир жылдан кийин. Бир жылдан кийин балким бул тасманы көрө алабыз, бирок азыр биз үзүндү көргөнгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Эгер биздин оператор даяр болсо, эскертип койсо керек, анга чейин дагы бир суроону узатып берсек болот. Негизи режиссурага барууга ким себеп болду, кандай жолдор менен? Өзүм окууну аяктаганда мектепте баягы чыгармачылыкка негедир кызыкчым, анан кыргыз түрк манас университети аябай мен үчүн чоң даражадагы университет болчу ал учурда. Анан радио телевидение и кино искусство деген бөлүмгө тапшырдым. Ал жерде кинону дагы телевидениянын дагы баарын алып кетет, анан бир убакта эле баарын бирге алып кетсе болот да. Ошон үчүн ошол тармакты тандадым. Анан окуу процессинде эле бизге баягы баарын үйрөтүшөт. Фильм тартканды дагы баардыгын өздөрү колубуздан жетелеп алып, агайларыбыз ушунчалык жогорку деңгээлде билим берет десем болот. Анан ошол агайларымдын эле ушул сен кыйынсың, сен тарта аласың деген сөздөрү мага стимул болду. Мен да ошол кыргыз түрк манас университетинде окугам. Агайларымды мактап өтөйүн эфирден пайдаланып. Чындыгында мыкты агайлар. Анан сурайын дегеним, биз дагы баягы 4 жыл окуубузду бүткөндөн кийин сөзсүз түрдө дипломдук ишти биз ошол кино тартуу менен же болбосо дагы бир башка нерселер менен бүтүрчүбүз да. Анан кинону тартуу үчүн мага бир 50 000, 60 000 акча сарпталган. Ал эми сиздин фильмге канча каражат жумшалды болду экен? Тасмага негизинен баш аягы меники бир аз алысыраак аймактан тартып келдим, Нарын областына караштуу Ак Сай өрөөнүн. Ал жака баруу бир аз кыйынчылык жаратты, границадан өттү Кытай менен, анан баш аягы ошол $1000 болуп калды десем болот. 70 000 азыркы курс менен. Андан жакшы. Анан ким каржылады? Өзүңүздүн чөнтөгүңүздөн кеттиби мунун баары? Мунун баары негизи мен башка бир проектилер менен иштейм, анан бир проектиге сунуштап бир эме долбоорго, анан ал жактан ошол кабыл алышып ошолор каржылап берди. Демек турмушка чыккан болсоңуз жолдошуңуз каржыламак, анткени менин жолдошум каржылаган да. Сурооңду бере кой. Ошондой болду беле. Ооба, продюсер болгон жолдошум. Ооба. Аябай сонун. Коем, келем, сурооңду бере болжок. Ооба. Кино тасманы тартып атканда жыйынтыгы сизди кынандырарлык болдубу ошол тууралуу, же ушул жерин бир башкача кылсам экен деген бир ойлор пайда болдубу же? Фильмди аяктап жатканда монтаж. Негизи ар кандай вариантта монтаждадык. Монтажды Хайрулла Рахматилла уулу деген байкебибиз монтаждап берди. Ал бир нече вариантта бир 3 айдай монтаждады окшойт. Анан улам өзгөртөбүз, улам өзгөртөбүз, бирок эң эле кубулма толгону ушул варианты болду да. Жетекчиңиз Молдосо Айтманбет Акынов болгон э? Кыргыз эл артисти Молдосо Айтманбет Акынов агайым жетекчи болгон. Буга чейинки дагы тарткан тасмама агай жетекчи болгон. Ошол агайды аябай баса белгилеп айткым келет. Студенттерин жөн гана студент эмес, мындай кызындай көрөт да мисалычы. Аябай бизге жардам берип, мисалы
айрым учурда урушат, бирок ошого жараша бизге дагы баягы колдоо көрсөтүп турат дайыма. Ал эми бул конкурсту болуп жатканын сиз кимдерден уктуңуздар? Кимдер жер берди бул жакка, бул конкурска? Сонун суроо. Негизи эле бул фестиваль түрк тилдүү мамлекеттер арасында өткөндүктөн, өздөрүнүн бизде кыргыз түрк манас университети болгондуктан биздин универге дагы ошондой сунуштар келип турат. Бизде ачылды фестиваль, жөнөтсөңөр болот деген. Ошол сунушту окуп, анан өзүм эле жөнөттүм. Анан себеби буга чейин дагы жөнөткөм былтыр, ошон үчүн бул жылы бир аз опытураак, тажрыйбалуу болуп калдым окшойт. Анан бул жылы өзүм жөнөттүм. Былтыр дагы биринчи орунду ээлеп алгансыз. Ошол тууралуу айтып өтсөңүз. Былтыркы тасмам дагы нарында тартылган. Анан ал дагы курстук ишим үчүн тартылган тасма болчу. Фестивалда аябай таң калышкан, биринчи Кыргызстан алгандачы биринчи орунду, себеби атаандаштарым баары түрктөр болчу. Анан башка мамлекеттен бир гана Кыргызстандын тасмасы алды деп анда дагы аябай макташкан. Анан ушул жерден басым жасагым келип турат. Кыргыз режиссерлорун аябай мактап айтышты да, эми баягы жаш режиссер студенттер арасындачы. Себеби бизде деген даректүү тасма десе эле алып келип алып интервью алып коюшат. Кыргыздарда ошол окуя менен көрсөтүшөт, кыймыл аракет менен депчи. Ошонусу менен айырмаланды, ошонусу менен бизге жакты фильмдер деп комментарий беришкен. Азыр сиздер Таң Шоола Түркиядагы жыл сайын болуп өтүрчү режиссерлордун баягы жөндөмүнө багытталган кинофестивалда биринчи орунду алган Гүлнара Айтмаматова режиссерубуз, жаш режиссерубуз деп айта берсек жаңылышпайбыз. Таң Шоола биринчи орунду ээлеп алды. Аны менен катар биз буга чейин дагы айттык, үч биздин мекендешибиз биринчи, экинчи, үчүнчү орунду ээлеп алышты. Экинчи орунду Жатакана, үчүнчү орунду Тогуздан кийин Эгиз деген кино тасмалары ээ болду. Балким алдыңкы жылдары ошол фестивалдарга катышып бүткөндөн кийин интернет айдынан дагы биз дагы көрө алабыз. Кийинки суроону узаткым келип турат. Бул сценарийдин үстүнөн иштеп атканда канча убакыт сарпталды, идея кайдан пайда болду, ушул тууралуу айтып өтсөңүз. Негизи эле сценарийдин үстүнөн иштеп атканда, мисалы окуяны көрүп турасың, билесиң, бирок аны кандай кылып бериш ал режиссердун көз карашынан да. Анан аябай эле көп учурга чейин ойлонуп сценарийдин үстүнөн иштедик, бир үч айдай иштедим окшойт. Негизи ар кимдин көз карашы ар кандай болот экен. Мен көрсөткөн мен жазган сценарий балким башка режиссер тартса башкача багытта тартмак да. Анан бир үч айдын ичинде ойлонуп толгонуп аны каарман менен кайра бат баттан байланышып атып анан ушундай чечимге келип сценарийим даяр болду. Негизи эле биз ойлогондой боло бербейт болуш керек бүт эле нерсечи. Башкача элестеткен болушубуз керек, бирок ошол нерсе мисалы локация деп коебуз, ал башкачолуп калат, биз ойлогондон да башкачолуп калат. Же болбосо биз тандаган жанагы актер, актриса мисалы алар дагы өзүнүн образын жакшы ачып бере албай калат. Дагы кандай кыйынчылыктар болду? Негизи кино бул кыйноо деп коет эмеспи? Сонун ошондой. Биз негизи барганда ал жака биз баарын укмуш даяр деп элестетип барып алдык, бирок ал жерге барганда суук экен. Биринчиден аябай -32 градус, биздин штативдерибиз, объектилерибиз бүт тоңуп калып атты, муз болупчу. Анан каармандар дагы биз ойлогондой ачылып бере албай койду башындачы. Анан бирок биз аларды болушунча түшүндүрүп жан дүйнөсүн ачканга аракет кылдык. Анан ошондо гана бир жума болдук ал жердечи, аларга аралашып, алар менен бат баттан сүйлөшүп, сен мындай болушуң керек, дагы бош убактыңда эмне кыласың, эмне менен алектенесиң, кыскасы анын жан дүйнөсүн жакындаганга аракет кылдым. Анан каармандар дагы ачылып болгон ичиндеги нерсенин баарын айтып бере алышты да. Анан ошондо анан мындай майнаптуу иш чыкты деп айта алам. Үч күн тамак бербей койсо кимге ачылбасын? Мына быйыл бүтүптүрсүз, анан учурда эмне менен алектенип жатасыз? Анан буюрса ушул дал ушул кино боюнча кетейин деп турасызбы? Же болбосо мына сиз айтып өтпөдүңүзбү жогоруда, мындан сырткары радио багытында иштесеңиз болот, ошондой эле теле багытында да иштесеңиз болот, иш алып барсаңыз болот. Анан кайсыл тармакты тандайын деп турасыз? Балким тандап иш алып барып жатасыз. Негизи эле Кыргызстанда кино менен жашап жан багыш бир аз оорураак десем болот. Ошол себептен азыр телевидение жаатында иштеп атам. Ошол жак окуу. Ал жакта жашыраак табышат бекен. Кино карагандачы, анткени айлык маяна журналисттердики негизинен аз го. Негизинен аз, бирок жан бакса болот. Ачка калбайсың да.
Демек телевидение жатында, эмгектенип жатасы жерде. Тасманы түрк тилинде көрсөттүңүздөр. Ооба, түрк тилинде. Ошол тилде жаздыңыздарбы? Негизи фильмде диалог жок. Бардыгын ошол окуя менен беребиз. Анан түрк тилге которуш кыйынчылык деле болгон жок. Титрин алмаштырып башында аталышын. Анан фильмдин аягында титрларды түрк которуп койдук. Андан жакшы болгон туура, сессиз сынам болгон туура. Ооба, мындайча айтканда үнү жок кинода. Чындыгында бул нерсе эми баштан өткөн нерсе болуп атпайбы? Которулбаганда абдан да жеңил да, башка бирөөгө жалдырап. Анткени төрт тилде которушубуз керек, э? Мисалы кыргыз тилинде тартылды, мисалы орус тилинде болуш керек, англис тилинде болуш керек, анан түрк тилинде болуш керек. Алдындагы баягы субтитр деп коет эмеспизби, которулуп чыгып туруш керек да. Бир топ кыйынчылык жаратат ал иште элечи. Ооба. Режиссер болуу үчүн кандай сапаттарга ээ болуш керек? Анан мындай бир суроо бар да. Ошол режиссёрдук окубай туруп, кино тарткандарга көз карашыңыз кандай? Анан сабаттуу режиссёрду ошол кино көрүп атканда дароо аныктаса болобу? Азыр менен бир нерсе деп айтсам, балким улуу ага эжелерим айтышы мүмкүн. Бул бир эки даректи тасма тартып алуу элем деп сындап атат депчи негизи. Анан менин жеке көз карашым сөзсүз түрдө окуш керек деп ойлойм, бирок окубай деле ошол нерсени жан дүйнөсү сезип, окуянын үстүнөн иштей алса, балким ал адамдан деле чыгат. Айтып коюшат го, тубаса таланттуу адамдар депчи. Эгер тубаса таланттуу болсо, ары жагында бар болсо бир нерсе, балким режиссер болуп кетет ал делечи. Анан менин оюмча окуп койгон эле туура деп ойлойм, себеби ал жерде фильм тартканда ар кандай белги аркылуу эле бир ойду айтып койсо болот да, мисалы метафоралар аркылуу, анан ошонун баарын окуп алса бул кыйынчылык жаратып калышы мүмкүн. Мисалы фильм тартып атып эле фильмдин ортосунда бир гүл берип койсоң, ал гүл эмне үчүн берилди мисалычы? Ошол сыяктуу нерселер бар да, анан ошон үчүн окуш керек деп ойлойм менин жеке оюмда. Анан сын айтсам, азыркы окубагандар деп сиз айттыңыз, анан бул тууралуу айта албайм эми, балким алардын ары жагында бар, балким чыгаан режиссерлордур алар дагы. Биздин Кыргызстан, кыргыз жергебизде ошол кинонун деңгээли ошол нерседен көз карандыбы деген ой болчу да. Негизи мен ойлойм, башка сырттагы режиссерлордун өмүр баянын окуп калганда алар бир эле өзүнүн мамлекетинде эмес, башка өлкөдөн да билим алып келишет экен да. Себеби деген ал ар тармактуу болгусу келет режиссерлорчу, анан дайыма изденүүнүн үстүндө болуш керек да. Анан мисалы эгерде өзүн өнүктүрүп дүйнөлүк деңгээлге чыгам десе, анда сөзсүз түрдө окуш керек. Эгерде ошол баардык нерсени түшүнүп көзү жетип турса, мыкты фильм жаралат да. Балким кыргыз фильм эми аксайт деп айта албайм, кыргыз фильм аябай эле жогорку деңгээлде Азия ичинде, ошол түрк тилдүү өлкөлөрдүн арасында. Анан балким дагы режиссерлор, ага эжелер мындан дагы билимин деңгээлин жогорулатып изденүүдө болсо, мындан дагы жогорку деңгээлдеги фильмдер жаралат деп ойлойм. Абдан жакшы. Мен сенин оюңду түшүндүм, Расул. Азыркы тартылып жаткан учурдагы кино тасмалар булар коммерциялык жолду көздөйт. Ошондуктан ал эми бул дипломдук иштер атайын конкурстар үчүн, ушундай уюштурулган конкурстар үчүн тартылган даректүү тасмалар болуп эсептелет. Негизи автордук анан кийин коммерческий болуп өнүп кетет да. Профессионалдар силер билесиңер. Жок, эми мындай кичине толуктоо иретинде кабыл алсаң болот. Ырашылык билдиребиз, чоң рахмат. Алдыда көптөгөн Оскар кино баягы статусун алган кино тасмаларды тартып жүрө бериңиздер. Анан ардактуу телекөрүүчүлөр, чынында эгер мына ошол жумушуңду чын жүрөктөн сүйсөң, мына ошол жактан майын чыгара бир жыйынтыкты ийгилик жарата турган бир деңгээлге жетсе болот. Гүлнара Айтмаматова студиябызда болду. Таң Шоола аттуу кино тасма менен, директив кино тасмасы менен Түркиядагы эл аралык кинофестивалда биринчи орунду ээлеп алды. Аны менен катар балким мына ошол Гүлнарадан баштап биздин кыргыз кереметибиз дагы жанданат.